Жума ичинде өлкө аймагында катталган окуялар жана бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы. Студияда мен Зинаида Алмазбекова. Саламатсыздарбы? 10 июлда Кыргызстанда соңку бир күн ичинде кооптуу вирус жугузган 46 адам каза болду. Бул туурасында коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында кечээден бери коронавирус илдети 6 бейтаптын өмүрүн алды. Ал эми өпкөнү сезгенткен пневмонияга чалдыккан 40 адам каза болду. Көз жумгандардын 26-сы Бишкектен, калган 14-ү өлкөнүн башка аймактарынан катталды. Ушуну менен өлкөдө COVID-19 жугузуп алган көз жумган адамдардын саны 122-ге жетти. Ошондой эле пневмониядан март айынан бери 350 киши ажал тапты. Кыргызстанда комплекстүү атайын оорукананын жоктугу азыркы учурда абдан сезилип жатат. Бул тууралуу 8 июлда мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков Бишкекте убактылуу ачылган стационардын бирине барганда айтты. Президенттин басма сөз кызматы кабарлагандай, Жээнбеков Бишкекте медициналык тейлөөнүн бардык түрү боло турган комплекстүү клиника салынарын билдирди. Стационарлар албетте убактылуу объектилер. Алар мындан аркы кырдаалга жараша иштейт. Азыркы абал калктын саламаттыгына кандай коркунуч бар экендигин көрсөтүүдө. Комплекстүү заманбап клиниканын жоктугу өзгөчө азыркы кырдаалга курч сезилип жатат. Бишкекте бардык медициналык кызмат көрсөтүлгөндөй комплекстүү клиника курабыз. Мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн негизинде заманбап оорукана салыш үчүн каражат бөлүүгө кызыккан инвесторлор бар. Президент мындай заманбап ооруканалар бардык облустардын борборлорунда курууларын кошумчалаган. 2020 жылы чыккан транспорт шаар бюджетинин дээрлик 658 миллион сом акчасын корото турган болду. Ага майыптар үчүн пандус орнотулуп атайын жерлер бөлүнөрүн айтышты. 9 июль Кытай Зенгун Гюн Бус компаниясы Бишкек шаары 100 автобуска жарыяланган тендерди утуп алды. Тендердик комиссиянын отуруму 8 июлда болгон. Аталган компаниянын 3 фирманын ичинен тандап алышкан. Маалыматта аны автобус жана электробус чыгарган дүйнөдөгү ири компаниялардын бири экендиги айтылган. Аталган уюм 657 миллион 977 миң сомго 100 автобус алып келип, бирөөнү сунуштаган. Былтыркы жылдын апрель айында мэрия аталган фирмадан газ менен жүргөн 60 автобус алган. Келе турган транспорт 70-тен ашык кишиге ылайыкташтырылып, 26 орундук бар экени айтылды. Андан сырткары майыптар үчүн пандус орнотулуп, атайын жерлер бөлүнгөн. Каттамга чыгар алдында электрондук тулпар билет системасын колдоно турган валидаторлорду орнотууга болот деп билдиришти. 9 июлдан баштап Кыргызстандын бардык аймактарында каттаган жүргүнчү ташыган коомдук транспорт жана автобустар токтотулду. Бул тууралуу республикалык штабдан кабарлашты. Билдиримге ылайык, чектөөнүн мөөнөтү Кыргызстандын аймактарында абал жакшырганга чейин күчүндө болот. Маалым болгондой, кандай чечим коронавирустун жайылышын болтурбо жана алдын алуу максатында ар бир облустун оперативдик штабдарында кабыл алынган. Кыргызстан коронавирусту дарылоодо вируска каршы авивафир дарысын алуу үчүн Россия тарап менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Бул тууралуу коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова брифинг учурунда билдирди. Буга чейин аталган дары Казакстанга алып келингени тууралуу айтылган. Ахматова өткөн жумада Россиядан Кыргызстанга Роспотребнадзордун жетекчисинин орун басары Вячеслав Смоленск баштаган делегациянын келгенин эске салды. Орусиядан Бишкек шаарына COVID-19 менен күрөшүү үчүн ыктыярчы дарыгерлер менен медайымдар Кыргызстанга кайткан жарандар менен бирге учуп келди. Бул туурасында ТИМдин маалымат кызматынан кабарлашты. Алар Новосибирск, Бишкек каттам менен келген. Маалыматта жардамга кол сунган медиктердин так саны айтылган эмес. Кыргызстан сырткы донорлордон 627 АКШ долларын алат.
Кыргызстан пандемия шартында эл аралык донорлордон 627 акш доллар алат. Мунун ичинен 321 миллион доллары буга чейин алынды. Калганы күтүлүп жатат. Жалпы 627 миллион доллардын 26% грант түрүндө берилет. Бул 166 миллион долларга жакын акча, калганы жеңилдетилген насыят түрүндө. 10 жылдан 20 жылга чейин мөөнөткө берилет. Бул тууралуу бүгүн 10 июлда вице-премьер-министр Эркин Асрандиев брифингде билдирди. Анын айтымында акча эл аралык валюта фондунан, Дүйнөлүк банктан, Азия өнүктүрүү банкынан, Азия инфратүзүмдүү инвестициялар банкынан, Евро биримдиктен, Немис өнүктүрүү банкынан, Ислам өнүктүрүү банкынан алынат. Бүгүнкү күнгө чейин ЭВФ-тен 242 миллион доллар, Азия өнүктүрүү банкынан 50 миллион, Евро биримдиктен 27 миллион, Дүйнөлүк банктан 2,2 миллион доллар келди. Келип түшкөн 321 миллион доллардын 173 миллиону иштетилген, калганы мамлекеттик казынада турат, деди Эркин Асрандиев. Ош шаарында эпидемия абалы оорлошо баштаганына байланыштуу медициналык стационардык борбор даярдоо тапшырмасы берилип, жеңил жана орто абалдагы бейтаптар дарылана турган күндүзгү борборлорда убактылуу дарылоо үчүн жеке тараптар демилге көтөрүп чыккан. Ош шаарындагы кесиптешибиз Гүлжана Жыматова жеринен даярдаган материалга көңүлүңүздү бурмакчыбыз. Ош шаарындагы эпидемиологиялык абалдын оорлошо баштаганына байланыштуу Кулатов кечи районунда жайгашкан Газпром спорт залында 100 орундуу орун даярдалды. Даярдык иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 60 куткаруучу тартылды. Күндүзгү стационарда жеңил жана орто абалдагы бейтаптар дарыланат, дарыгерлердин тобу тартылып, ушул тапта даярдык иштери жүрүүдө. Анын кайрылса, баары эле кайрылса боло берет, органдар, температурасы барлар, симптомдору барлар, деми кысылгандар, эгер рентгенден пневмония деп чыкса, анан бизде бул жерде оор акыбалда бейтаптарды кабыл албайбыз. Орто жана жеңил акыбалда бейтаптарды кабыл алабыз. Анан биздин руководство айтканда дары-дармектер баары бар, жатканда бекер болот дары-дармектер, жаткан эмесине да акча төлөбөйт, бекер болот баары. Шаар мэри ар кандай кырдаалга даяр туруу керектигин айтып, оор, жеңил жана орто абалдагы бейтаптар үчүн орундар даярдалуусу керектигин баса белгилеп, тиешелүү адистердин маалыматынан кийин экинчи борбор калада кошумча күндүзгү стационарлык борборлорду ачуу чечимин кабыл алдык деди. Шаар мэри алдын алуу чараларын алып барууда күндүзгү стационарда жеңил жана орто абалдагы бейтаптарды дарылоого мүмкүнчүлүк түзүлө тургандыгын белгиледи. Эгер биз азыр карап көрөбүз, мына жетишпеген дары-дармектер болсо, аны ушул мыйзам чегинде бир ушул мына күндүзгү стационарларда, аптекаларда да кошумча аштыртып койчубуз керек. Эгер бизде мына ооруканаларда жок дарылар боло турган болсо, анда баягы өздөрү сатып алабыз деген жарандар болсо сатып алышат. Бирок биз толук бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан берилип аткан дары-дармектерди бекер сөзсүз дарылайбыз. Бул жерде мыйзамда каралган, Кудай сактасын, баягы пенсия жашындагылар, аксакалдар болсо, жаш балдар болуп кыла турган болсо, бул мыйзам чегинде, мыйзамда каралган акысыз сөз дарыланат. Бул наркы жак нейтральный зона болот, бул жак чистый зона для сотрудников. Бул жерде булар эс алат. Азыр мына бир номерди немеге калдык? Жанагындай противочумка, таза баягы медицинский деп коет эле ИМН деп коебуз баягы. Медицинское назначение, жана противочумка, маска, бүт баары ошол жерде сакталат, бул склад. Анан башка номерлери болсо жатаканасы. Анан медицина кызматкерлери бул жер таза үчүн, булар сырттан тамак, өздөрү үчүн тамак аш, анан өздөрү баягы дем алып эшикке чыга турганы бул тараптан чыгышат. Ал эми оор абалдагы ооруларды кабыл алуу үчүн Оштогу Классик мейманканасында стационардык орундуктар даярдалууда. Дарыгерлердин тобу үчүн даярдалган кабат санитардык талаптарды толук сактоо зарылдыгын эске алуу менен көзөмөлгө алынууда. Негизинен көп ойлоду, баягы температура болсом деле келип жаткырып коет депчи. Биз негизинен средний тяжелый карап атабыз. Мисалы ушу белгиси кандай болуш керек? Белгиси эми одышка, температура, баягы слабость, анан дем алганда жанагы кыйналып энтигип атам дегендер болот го, ошолор келип жатат. Бирок жатканда дагы самоходом келишпейт, через скорый келип жатышат. Потому что самоходом дегенде бүт баары келип алат экен, баягы
жанага самовнушение деп коет. Азыр жарандар баары өзүнөн издеп калды да коронавирусту. Кичине жөтөлүп калса да мен өзүмө коронавирус болуп калдым деп барып мени жаткыр деп. Азыркы маалда көрүп атасыздар, өтө көп болуп атат. Ошондуктан через скорую и после оценивания этого состояния здоровье ошо караптан кийин через скорую жатылат. Ооруканаларда орун калбай ковид жана пневмония менен жабыркагандарды жаткырууга жай жок калгандыгын эске алуу менен жеке ишкерлер убактылуу стационарга айландырып ооругандарды дарылоого өз жайларын берип жатышты. Алгачкылардан болуп бул демилгени баштаган Ажы Маматовтордун үй бүлөсү бардык шарты менен түзүлгөн мейманкананы убактылуу ооруларга дарылоого беришти. 70 койка место бар, анын ичинден бир этажды врачтарга бөлдүк. Бул жакта чистый зона болуш керек экен. Врачтар ошол оругандар менен только через спецформу алып алыш керек экен. Анан калган этаждар полностью для больных с пневмонией болот, для тех, которых кислородный концентрат керек. Анан кичине температура болуп алган адамдар принимать этпейт экен. Уже мындай туралбаган адамдар принимать этпейт экен. Жеңил жана орто ооруларга стационарлык дарылоо үчүн убактылуу жеке мейманканасынын медициналык жайын берүүгө даяр жарандардын саны көбөйүүдө. Ош шаарынын саламаттыкты сактоо тармагынын координатору Кыялбек Ташболотов күндүзгү борборлорго адистерди тартуу үчүн аракеттерди көрүп баштадык деп билдирди. Тез жардам унасы иштеп атат, тез жардам кызматы. Алар да 10 машинасы иштеп аябай, бирок күч келип атат ал жакта. Күнүнө 200-200 болуп аткан, азыр биз колл-центр ачтык, андан сырткары колл-центр 12 центр ачтык. Колл-центр ошол ачылгандан кийин бир аз тез жардам кызматынын иши жеңилдеп баштады. Азыркы мына жаңы ачылып аткан бүт орундарга дагы мед кызматкерлер тартылып атат. Буюрса азырынча жетиштүү, андан сырткары да биз пландаштырып атабыз. Мына ушул Ош мамлекеттик университетинин медицина факультетиндеги кызматкерлерди да тартабыз буга. Ошол жерде окуп жаткан студенттерди да тартабыз, бардыгын азыр пландаштырып буйруса мына жакын арада чоң жыйын өткөзүп баарын жумушка тартабыз. Ушул күнгө жеке жарандар тарабынан сунушталган мекемелер да стационарга айланып ооруларды жаткырууга ылайыктап жабдып жатышат. Ал эми аларга адистерди тартуу жагы каралууда. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ысык Ата районундагы Үчөмчек айылындагы Асипбай Теңизбаев көчөсү жаңы конушунун 50 түтүнү ичүүчү таза суу көйгөйүн 2012 жылдан бери тартып келишет. Жергиликтүү тургундар ошол жерден кулуну дин таануучу теолог Кадыр Маликовко кайрылышкан. Ал 1,5 километр аралыктагы таза сууну Ташбашат айылынан тарттырып, бүт жүгүн өзү көтөрүп берген. Кененирээк кийинки материалда. Ысык Ата районундагы Үчөмчек айылы, өзүнүн бөксө тоолору, ажайып кооз жаратылышы, таза абасы менен айырмаланып келет. Бир көргөн кишиге айылдын жашыл белестери, тоодон аккан мөлтүр булактары таң калтырбай койбойт. Суу демекчи, жылдан жылга үй бүлө саны артып, 2012 жылы Ысык Ата районуна караштуу Үчөмчек айылындагы жер трансформация болуп, жаш үй бүлөлөргө жер этилкелери бөлүнүп берилип, Асипбай Теңизбаев көчөсү атындагы 50 түтүндөн турган жаңы конуш түзүлгөн. Мурону суунун жанында жашап келишсе, эми 3 километр алыска көчүп кеткен 50 түтүнгө иче турган таза суу чоң көйгөйдүн бирин айланган. Мындан ары эми өкмөткө кайрылып атабыз. Материалын алып бериңиздер бизге, болгону гана трубасын. Калганын иштерин болсо дагы деле ашар түрүндө болсо бүтүрөлү деп. Себеби биздин бюджетибизде акча тартыш. Биз дотацияда олтурган айыл өкмөтпүз. Айыл өкмөтүбүздөн деле бир жарытаар жардам жок да, сөздүн ачыгы. Таза суу маселесин чечүү максатында элеттиктер айылынан чыккан аттуу баштуу жерлештерине кайрылып, Үчөмчек айылынын колуну дин таануучу теолог Кадыр Маликов 1,5 километр аралыкта таза сууну чыгарууда бүт жүгүн өз мойнуна алып, өйдөңкү Ташбашат айылындагы булактан таза суу тарттырып берген. Кадыр Маликов байкебиз 1,5 километрин материалындагы, транспортундагы, кастыргандагы баарынын жеке өзү мойнуна алган. Ошол мен кылып берейин эл үчүн, соопчулук үчүн деп мынакей биз терең ыраазычылык билдиребиз. Мына өзүм атынан дагы, жалпы элдин атынан дагы
терең разычылык билебиз, билдиребиз. Биз разыбыз байкебизге. Ушундай байкелерибиз көп болсо экен. Анан мындан аркысын мына эл акча чогултуп каздырдык. Бүгүн ошол дагы айыл өкмөттөн каралчу жардамдарды күтүп атабыз. Азыр сессияларыбыз бир аз депутаттарыбыз ооруп атканына байланыштуу сессиябыз улам улам жылдырылып атат. Айыл тургуну Динаркүл Асанколова эл мурун иче турган сууну 3 километр алыс аралыктан күнүгө жөө ташып келишсе эми бир топ эле жакын болуп калды дейт. Ушул жакта 1988 жылдан бери жашайм. Ошол суу маселеси абдан кыйын болчу. Кышында кышы жай менен суу ташычубуз. 1.5 километр болсо да эми жакын болуп калды, жакшы болду элге. Ошо суу жасагандарга рахмат, иштери оңолсун, иш түзсүн. Суу адамдын өмүрү дегендей, элет жериндегилерден айтуусунда таза суу көйгөйү чечилсе, айылдыктардын жашоо турмушу бир топ эле жакшырат деген ишеними чоң. Ош шаарынын жарандык коргоо штабынын жыйыны болуп, соңку кырдаалга байланыштуу чектөөлөр кабыл алынды. Бир топ тармактардын иштөө тартиби кыскартылган. Ага ылайык аттракциондорду, балдар аянтчалары, бильярд залдары, интернет клубтары, караоке, түнкү клубтары, бассейндер азырынча белгисиз мөөнөткө чейин иштебей турганы маалымдалган. Ош шаарынын борбордук базары, келечек, тешикташ жана автоуна тетиктерин саткан базарлар дүйшөмбү, бейшемби күндөрү иштебейт. Апта ичинде 2 жолу дезинфекциялоо иштери жүргүзүлөт. Ал эми шаар аймагындагы кичи базарлар дүйшөмбү күндөрү дезинфекциялоо иштерин жүргүзүшү шарт. Ошо базардын ичин жууп тазалап, тазалыгын сактап, ошондой эле дезинфекция иштерин жүргүзүү боюнча борбордук базарды жана базардын айланасындагы бүтүн ишканаларды ошондой санитардык дем уюштуруу боюнча тапшырма берилген. Ошол боюнча көрүп атасыздар, азыр мына жууп тазалап атабыз, бундан кийин дезинфекция иштерин жүргүзөбүз. Чектөөлөргө ылайык 10 июлдан тартып 31 июлга чейин Ош шаарынын аймагындагы мечиттерде жума намазы убактылуу окулбайт. Бул маселе вирусологдор жана шаар казысынын катышуусунда талкууланып чечим кабыл алынды. 5 убак намазды аралыкты сактоо менен окуганга уруксат берилген. Шаардагы эс алуучу жайлардагы балдар ойноочу аянтчалар, соода борборлорундагы балдар ойноочу жайлар, бильярд залдары, интернет клубтары, караоке залдары, түнкү клуб жана бассейндердин иштөөсүнө белгисиз мөөнөткө чейин тыюу салынды. Биз түнкү клубтарга, караокелерге, бильярдный клубтарга, бассейндерге, кыскасы ушундай муктаждык жок баягындай развлекательный жайларга такыр иштөөгө тыюу салынды. Андан сырткары бүгүнкү күндө тойлорго, бешик той, кыскасы тойдун бардык түрүнө, жылдыкка, баягы 40-тык өткөзөт олорго бардыгына бүгүнкү күндө тыюу салынды. Ушул чектөөлөр азырынча кирип турат. Кырдаалга жараша бул чектөөлөр дагы өзгөрөт. Шаар аймагындагы той маарекелерди өткөрүүгө белгисиз мөөнөткө чейин тыюу салынды. Тыюу салынышына карабай той маарекелерди өткөргөн кафе ресторандарга айып пул салынып, бир айга чейин иштөөгө уруксат берилбейт. Той маарекелер жеке турак үйлөрдө да өткөрүлбөшү керек. Жогорудагы талаптардын аткарылуусун көзөмөлдөө үчүн рейдтер өткөрүлүп, мыйзам чегинде чаралар көрүлөт. Ош шаарынын аймагында буга чейин той өткөргөн 2 факты катталды. Көпчүлүктүн арасында жеке өзүнүн кызыкчылыгын өйдө көрүп маска такпай, антисептикалык каражаттарды колдонгон буякта турсун, айрым бир элдерди топтоп той өткөрүүгө жасаган аракеттер да болду Ош шаарынын аймагында 2 жолу. Аларды биз кескин түрдө чаралар көрүп, той өткөргөн жайдын жетекчилигине дагы жазаналарды салып, той өткөргөн жарандарга эскертүү бердик. Чектөөлөр элдердин массалык чогулуусунун алдын алып, жугуштуу илдетменен менен күрөшүү үчүн кабыл алынды. Кырдаалга жараша чектөөлөргө өзгөртүүлөр киргизилиши мүмкүн. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ош шаарында ыктыярчы жаш дарыгерлер күндүзгү стационарлар иштей башташат. Кала жетекчилиги дарыгерлердин жетишсиздигинен улам ыктыярчы дарыгерлерди келишимдин негизинде жумушка чакырган. Ошондой эле алар алгач атайын окуудан өтмөкчү. Кесиптешим Гүлжан Ажыматова.
Самара Жоробаева медициналық білімі бар, өз ықтияры менен келген ординатор дәрігерлердің бірі. Ықтиярды түрде іштегісі келерін білдіріп, 8 дәрігер ординатор жергілікті билікке қайрылған. Бұға чейін социалдық тармақтарда дәрігерлер жетішпей қалышы ықтымал деген хабарларды оқып, күндізгі стационарларда жардан берелі деген демілгені баштағандардың башында тұрған Самара ықтиярчыларды чоғылтты. Біз көп группалаштарым бар, оқуны бүткендер азыр, үйінде отырғандар бар. Жекеменчик клиникалар жауып қалғандығына байланышты, ал жерде іштеп жүрген врач таныштар бар, алар деле үйінде отырғандар бар болчу. Ошолор менен байланышып, WhatsApp-тан группа аштық. Анан эл аябай баарыбыз көріп турабыз, азыр бардыгыбыз үчүн жагдай аябай кыйын болуп атат бардык жактан. Анан элдер буну көргөндөн кийин анан врачтар дагы жетишсиз экен деп дагы анан психологический дагы өздөрү дагы ого бетер мындай оорусу күчөп анан ого бетер ойлонуп кетпестиги үчүн ушул өз ыктыярчылар группасын ачып ошо ординаторы добровольцы деп врач ординаторы добровольцы деп ошо WhatsApp группа ачып ошого кошулуп азыр кечегиден бери ушу 8ден ашуун врач ординаторлор топтолду. Основные симптомы ошол сен айткандай эле пневмония хобулга дагы окшош кетет экен. Ықтиярчы дәрігерлерден алғашқы тізмесі түзіліп, алар оқудан өте башташты. Алғашқы медициналық жардам, жеке қорғонучу каражаттар менен иштөө, жугуштуу оорулар жана дарылуунун ыкмалары. Булардың барын жаш ықтиярчылар тажрыйба алуу адистерден онлайн үйрөнүшүүдө. Бүгүн окуунун экинчи күнүн өздөштүргөн ықтиярчы дәрігерлер керектүү маалыматтар менен бөлүшүп, алган билимин эл үчүн жумшайбыз деп камынып турган чактары. Биз жана спецформаны кийиш боюнча, спецформаны чечеш боюнча ошол жерлерин кече-кечке үйрөнгөнбүз. Себеби ушул жагдай боюнча дагы көп дарыгерлер ушул спецформаны кийип чечип атканда ооруп калгандар көп болуп атат, жуктуруп алгандар. Ошол боюнча кайсыл жерлеринде өзгөчө көңүл буруп, кайсыл жерлеринде өзгөчө этияттанышыбыз керек ошол жерлерин үйрөндүк. Бүгүн жолугуп ошо ковид оорусу боюнча бардык информацияларды алып дагы бир сыйра кайталап чыктык. Рентген, КТР, компьютерная томография болгон учурларда кандай көрүнүштөр болот, анализдерде, мисалы кан анализдеринде тапшырылганда кандай болот, оорулардын жалыптарында симптомдору кандай болуп билинет, кандай өзгөчөлүктөр бар немелери. Ошолор боюнча сүйлөшүп азыр ортодо талкуулап жаткан учурубуз. Канжарбек өз ыктыяры менен жардамга келген алгачкы 8 дарыгер ординатордун бири. Оорунун очогунда иштеп жаткан медициналык кызматкерлерге ыктыярчы кесиптештери жардамга келсе деген демилгени уккандай эле макулдугун берген. Коронавирус менен пневмония оорусуна чалдыккандарды дарылай турган ооруканаларда, стационарларда жана оорунун очогу болгон жайларда иш алып барууга кошумча кызматкерлер болуп жаткандыгын эске алып, үйдө отура албадык деген ыктыярчы Канжарбек медицина кызматкерлери жетишпеген жайларда иштөөгө даяр. Негизи биринчи укканда биздин ата-энебиз бар, ата-энебизден сураган болчубуз, коюңуздар, жакшы үйдө отуруңуздар деп алар макул болушкан жок. Андан кийин уже биз чыдабай калдык уже, адам көп болгон сайын. Анан үйдө отурганы баягы чыдабадык да, эми өзүбүздүн өмүрүбүздү тобокелге салып атабыз, бирок бирок эми жардам бериш керек да. Биздин медиктердин өзүнүн клятвасы бар, клятва Гиппократа деген. Өзүбүз шандай болуп күйөбүз, бирок башка бирөөгө жардам беришибиз керек да. Вот ошон үчүн биз ошону клятвабызды аткаруу үчүн ушундай топ уюштуруп өзүбүз кирип кетип атабыз өз ыктыярыбыз менен. Эч кимден суранбай барып жатып ден соолугун карайм дегенде үчүн шарттарды түзүп беришибиз керек. А так биздин өзүбүздүн азыркы коюлган алгоритм боюнча иштерди алып кете беришибиз керек. Ушул тапта Ош шаарында ыктыярчы медиктердин тизмеси түзүлүп, мэр Талайбек Сарыбашев алгачкы ыктыярчы медиктерди кабыл алды. Шаардык оорукана менен атайын келишим түзүлүп, жаш ыктыярчыларга айлык акы төлөнүп берилери маалым болду. Ош шаарынын мэриясы калаадагы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу медициналык билими бар жарандарга ыктыярдуу түрдө иштеп, элдин саламаттыгын сактоого көмөктөшүүсүн өтүнүп кайрылган. Маалым болгондой, 40 жаран жаш ыктыярчы дарыгерлер өз эрки менен иштеп берүүгө макулдугун берген. Учурда калгандары менен да сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. 100 жакын пайдасы бар жүзүмдү өстүрүп, бабанчылыктын арты менен жүзүм эгип, дагы чоң киреше алса болот. Бир сезондо 500 000 сомдой киреше тапкандар да бар. Ош облусунун тургуну Азизбек Жумабаев бул жемиш менен үй бүлөсүн багып келет. Алган эмес, жүзүмдүн 20 түрүн эгип, ички базарга чыгарууда. Кесиптешим Гүлжана Жыматова жеринен тартып келген материалга көңүлүңүздү бурмакчыбыз. Мынау чилги үзүм. Мына Кудай бүйрсө мына түшүмдөрдү алып атабыз.
Бағбан Азызбек Жумабаевтын бақчасында жүзімдің 20 түрі бар. Эрте бұшчу жүзімдің алғашқы түшімін жинады. Бағбандың жүзімдері түсін өнел емес, дамынан да ғайырмаланып тұрады. Жүзімдің бұл түрі Фергана өрөнінде көп өстіріледі. Жалбырағы жазы сауағына кезектешіп, же тушташ жайғашады. Негізгісі мөмесі дамды келіп көпчілікке жағымды болады. Мына бұл жүзім, мынаны жүзім, чилги жүзім деп қояды біздің регионда. Биздин аймакта жергиликтүү эл бул жүзүмдү чилги жүзүмү деп айтат. Бул жүзүмдүн эрте быша турган түрү. Анжиян кара жүзүмүнөн да эрте бышат. Биз эккен чилги жүзүмдөр бышып бүткөндөн кийин анан анжиян кара жүзүмдөрү бышып баштайт. 2017 жылдан бери эгип баштадык. Ушул жерге 900 түп жүзүмдү өстүрдүк. Көчөттөрдө өзүбүз даярдадык, анан экип чыгып менен экип койдук. 900 экип. Бағбан 2017 жылы 50 сотык жер аянтын ижарага алып, какыраган суу чыкпаган жерди көгөргөн бакка айлантты. Жүзүм 1-2 жылдык көчөтүнүн калемчеден кыйыштыруу бутагын көмүү жолдору менен көбөйтүлөт. Жергиликтүү жана коңшу Тажикстандан алынып келинген көчөттөрдүн түрүн өстүрүп көрүүнү чечишти. Былтыркы жылдан тарта мөмө берип баштаган жүзүмдү өстүрүү тууралуу эми башкаларга да үйрөтүп дастыккан багбанга айланды. Көчөттөрдү мына көчөттөрдү. Өзүмүз Тепа Коргондон алып келдик, мына өзүмүз Кыргызстан Араванын Тепа Коргондон. Көчөттөрдү Араван районунун Тепе Коргон айылынан алып келдик. Анан дагы Тажикстандан башка түрүндө алып келдик. Калемчелерден алынган жүзүмдүн түрлөрүн сынап көрүүнү чечтик. Анан былтыр түшүн бере баштап, өзүбүздүн Аравандан алып келип эккен жүзүм жакшы чыкты. Бизге Тажикстандан алып келген жүзүмдүн түрү жакпады. Өзүбүздүн жүзүмүздүн даамы жакшы чыгып, эрте бышат. Элге да ушул сорту жакты. Шүнү сорту жакты бизге. Мына балык кармай турган сеткадан алып туруп, мына мынакта шундай мына тост мына кылып илип койдук. Мына илетилген өзүнүн иптери бар. Анан тарттык. Тартып туруп, мына тарткандан кийин өзү бул кичине болот. Мынаки бирок чозулат экен да мына. Мындай чозсаңыз чозула берет экен. Мына мынысы мынты байлап койдук мына. Кудай бүйрсө мына энди бердин коркот, кучулар кире албайт. Жүзүм өстүрүүнүн мээнети көп. Түшүн берип минтип бак көркүнө чыкканда канаттуу куштар да көбөйөт. Канаттуулардан сактоо үчүн минтип багбандар атайын үстүн тосуп чыгышты. Жылуу климатка мөмө жакшы бере турган жүзүмдү өстүрүүнүн ар кандай жолдорун да өздөштүрүштү. Багбандын айтымында жүзүм мөмө бергенге чейин 10 жолу жалбырак алынат, түбү чабылып турат. Жүзүмгө шор түшүп, шире баспоосу үчүн атайын ыкмалар да колдонулат. Биз жүзүм өстүргөнгө жалаң гана органикалык заттарды колдонобуз. Суу менен кошо малдын кыгында пайдаланабыз. Ал эми ширеге болсо химиялык кошулмалары жок зыянсыз заттарды колдонобуз. Аны 2-3 жолудан себебиз, болбосо мөмөсү чоңойбойт. Мына кичине болуп турабы, эми ушул боюнча эле калат. Мына чоңдору булар жакшы дарыларды алышкан. Жалпысынан 50 сотуктагы жүзүмдөн бир сезондо 500 миң сомго чейин пайда түшөт экен. Ага кошумча багбан жүзүмдүн көчөттөрүн да калуучуларга өстүрүп берет. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Түркиядагы мекендештер Кыргызстанга жардамга кол сунуп, 15 кычкылтек концентратору жана пандемия каршы дары-дармектерди салышкан. Каражаттар Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министрлигине жөнөтүлгөн. Түркиядагы кесиптешибиз Клара Кудайбергенованын материалында. Түркиядагы мекендештер Кыргызстандагы пандемияга байланыштуу жардам иштерин улантууда. Бул жакта колунда бар ишкерлерден баштап, жөнөкөй мигранттарга чейин түп көтөрө мекенге кол сунуп, акча каражаттарын топтоодо. Жакында эле алардын алды болуп, Истанбулдагы Кыргызстан достук жана маданият коому чогулган суммага зарыл болгон 15 дана кычкылтек концентратын алып, кыска мөөнөттүн ичинде жөнөтүштү. Албетте буну менен иш аракеттерибиз токтоп калган жок. Дагы ошол экинчи партия үчүн биз каражаттарды топтоо иш аракеттери жүрүүдө. Экинчи партияда буюрса, ошол кычкылтек концентраторлор менен биргеле медициналык керектүү жабдыктарды дары-дармектерди жөнөтүү пландарыбыз бар. Булар кыска мөөнөттүн ичинде буюрса ишке ашат деген ойдобуз. Коронавирус оорусу үчүн керектелген дары-дармек аппараттар талап көп болгондуктан күн санап баалары өсүп жатат. Андыктан Түркиядагы бир катар өндүрүш фабрикалары менен сүйлөшүлүп, Respirox кычкылтек аппаратын сатып алышкан. Анын жалпы баасы 10 000 доллар болду. Азыр ар бир өмүр кымбат, ар бир өмүр баалуу. Бир өмүрүн кетип калышты, бул бир дүйнөнүн кетиши деген сөз. Эми ар бир өмүр сактап калсак, бул дүйнөнү сактап калгандай болобуз деп ойлойбуз.
Биздин жардам бул менен чет алкабай дагылан карантинде дагы бир 2000 кишиге азык Кыргызстанда 2000 киши бир азык түлүк жардам таркаткан болчубуз. Эми азыр эми дары-дармек маселесин карап атабыз, бирок дары-дармек маселеси бир аз оор, себеп ал лицензия болот экен, башка болот экен. Бирок аны да чечкен аракет кылтабыз. Может жетишпеген дары-дармек срочный бир сары керек болуп калса. Алынган каражаттар түз эле Кыргызстандын саламаттыкты сактоо министрлигине жөнөтүлгөн. Кайсыл аймакка жетпей жаткан болсо, алар өздөрү ушул аппараттарды таратып беришет. Көл азыр эң эле муктаж кантерлер керек болуп аткан ооруканаларга, госпиталга жеткизебиз. Эң биринчи учурда сиздер айтып аттыңыз эле ошо Чолпон ата, Балыкчы, анан сырткары мына Памфилов, Московский райондоруна дагы жеткизебиз. Өзүңүздөр айткан, анткени ал жерде дагы мына оорулар бүгүнкү күндө койкалары уюшулса да андан көп койкодон көп да оорулар болуп атат. Негизинен Чүй, Бишкек өрөөндө көрүп атасыздар, көп оорулар болуп атат. Мындан сырткары дагы бул демилге улантылат. Түркиянын Анкара, Истанбул, Анталия, Измир сыяктуу ири шаарларында жашап жана иштеп жүргөн мекендештер колунан келген акча каражаттарын бириктиришип, дары-дармектерди үзбөй жөнөтүп турушмай болду. Клара Кудайбергенова, Түркия. Ошол үйдөн сомдо 420 чейин сатылып атабыз. Барбидол барбы? Барбидол жок. Барбидол жок го. Азитромицинчи? Азитромицин бар. Барбы канча бар? Детский бар да, 250 миллиграмм. Ош шаарындагы дарыканаларда сатылып жаткан бетқап жана дары-дармектин баасы текшерүүгө алынды. COVID-19 жугуштуу оорусуна күч алышына байланыштуу жана жарандардын нааразычылыктары орун алгандыгын эске алуу менен дарылардын баасы жана азыркы учурда вируска каршы сатыкка чыгып жаткан дарылар алардын баалары тууралуу сурашты. Биринчи дарыканада айрым дарылар бир жумадан бери жок болуп жаткандыгын сатуучулар айтышты. Ошондой эле текшерүүчүлөр кээ бир дарылардын баасы тууралуу маалымдоочу кагаздын чектин жоктугун билдиришти. Келген жарандар көрүш керек да бааңычы. Жок, сен көрүп атпайсыңбы аны? Булар көрбөйт. Кайсы чекти? Жок, көрүш керек да, сеникер туруш керек. Кандайлыгыңыздар? Сеникерин жармаштырып койгула. Себеби азыр элдерди көрүп атасыздар. Кээ бир аптекада эми силерди айта албайм. Кымбат сатпай атыптыр да, үстүнө коюпчу. Ошон үчүн сениктерди коюп койгула. Чындап эле бияктан силер башка бааны, анан айтканда башка бааны айтса. Кээ бирөөлөр чек турбайт да. Ал эми кийинки дарыканада болсо вируска каршы колдонуучу дарылардын көпчүлүгү дарыканага келбей жаткандыгын билдиришти. Ошондой эле бул дарыканада баалардын ар башкача коюлгандыгы орун алды. Эргофлюрум бар. Кана алынчы? Мына эже мына бааларыбы? Азыр канча деди? Азыр эже? 320 сом деди. А бул эмне кымбат? Онусун биз билбейбиз. 300 канча сом деди? 350. А бул жерде 430 сом. Неге? Бири нур. Бири нур. Неге? Неге кымбаттатып ушулде? Биз аны билбейбиз, биз сатуучубуз. Социалдык тармактарда дарылардын баасы түрдүүчө жана кымбат болуп жаткандыгын айтып нааразы болгондор көп болууда. Ош шаарынын тургундары дары-дармектин кымбат баада болгондугун айтып, дезинфекциялоочу каражаттарды көбүрөөк колдонуп жатышкандыгын билдиришти. Дары-дармектердин маселесине келет болсок, баардыгы кымбат. Ала албайсың. Азыр өз колубуздан келген дезинфекциялоочуну пайдаланып атабыз. Спиртке суу кошуп атабыз, кайнатып, ошолор менен обработка кылып атабыз. Хлорка деген кичине пачка дагысагы, палампул 25 сом, 30 сом. Ал эми дары-дармектерди дүң баада таркаткан бул дарыкана компаниясынын өкүлү бир жумадан бери эл көп сурап жаткан арбидол сыяктуу вируска каршы дарылар жок болуп жаткандыгын билдирди. Арбидол өзү келбей атасыз көптөн бери. Өзү канча сом болчу? Чоң макс. Арбидол макси дегени бар, кызыл жүрөт го, ал өзү 600 сом айланасында турат эле. Макси. Башында эле, а? Мурунтан эле. Мурунтан эле. 200 миллиграмм доза бар. Азыр 2200 максимум макси. Анын билбейт экен, мен көргөн жокмун. Мен алдым да. Канча? 2240 сом. Бирок иш кимде жок экен да? Барбы шаарда азыр? Мына, чеги жок. Мына жигит алып атат мына 1670 сомдук дары. Эч нерсе жок. Жөн эле 1600 алдым деген чек берип атат. Бул эме эле мекен ККНын чеги экен, булардын өзү мунутунун чектери болот, ошол чектерди колуна көрсөтүп. Көрсөтүш керек да, мына бул билиш керек да, кайсы дары канча болду. Билиш керек да, канча болду. Ал эми кийинки дарыканада болсо дары сатып алып жаткан жаранга кайсы дары канча сомдон берилгендиги тууралуу толук маалымат тууралуу чек чыгарылып берилген эмес. Качан гана жаран өзү кайрылып айтканда бул факты далилденди. Көрүптасыңар чек эме чыкпады азыр. Кайсыл дарыны мен канча калдым билбейм. Мисалы мол канча турат, шприц канча турат. Билбейм. Мен аз мына көрдүм, мына өзүнүн эмеси жок, ценеги жок.
жөн эле просто эле 1674 сом деди. Бердик эми действительно баалар бир аз өстү чындыгындачы. Буга чейин алтын эми суроо талап болуп атат, ошон үчүн өстү деп ойлойбуз. Рейдтин жүрүшүндө дарыкана кызматкерлерин мыйзам бузууга барбоого чакырышып эскертүүлөр берилди. Ушул вирустун күчөгөнүнө байланыштуу, оорунун көбөйгөнүнө байланыштуу дары дармектерди өз алдынча көтөрүп алды. Кымбат сатып атышат, ар аптекада ар түрдүү сатып атат деп. Бул факт болуп атат, мына көрүп атасыздар. Эми биз факты менен көрдүк. Кудай бирсе азыр штабка барып, биз тийиштүү органдарга бардыгына тапшырма беребиз. Бая факты боюнча дагы. Бая бир эле дарыны көрдүңүздөр. Бир аптекадан экинчи аптеканын ортосунда 80 сомдун разница болуп атат. Бир эле дарыдан. Бул боюнча дагы азыр фин полицияга тапшырма берилет. Бааларды көзөмөлдөө иши монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигине жүктөлгөн. Бирок бүгүнкү рейдке тиешелүү кызматтар аралыктан иштеп жаткандыгын айтышып катышкан жок. Ал эми рейд учурунда жүргөн экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын өкүлү тиешелүү чаралар көрүлө тургандыгын тастыктады. Кыргыз Республикасынын жоруктар кодексинде 106 статья бар. Бул ошондой эле кылмыш кодекси боюнча 216 статья бар. Бул боюнча эгерде мыйзам бузуу болуп действительно жанагындай укук бузуулар катталган боло турган болсо бул боюнча сөзсүз чаралар көрүлөт. Тиешелүү кызматтар менен биргеликте дарыканаларга рейдтер эми байма бай өткөрүлө турган болууда. Ал эми Ош шаарынын мэриясы рейдтин жыйынтыгында тиешелүү чаралар көрөт деп билдирүүдө. Шаардын аймагында бүгүнкү күндө 20га жакын дары дармек саткан жеке компаниялар иш алып барат. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен Азия ТВ KG сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыз аркылуу дагы таанышып турсаңыздар болот. Эмки аптанын жагымдуу жаңылыктар коштосун. Саламатта туруңуздар.